Жаныбар эй, сага. Жаныбар. Жаныбар. Салам алейкум, токо. Алейкум ассалам. Кандай ден соолуктар? Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүң кандай, жакшысыңбы? Шүгүр, рахмат. Мынакей, достор, Карим ажынын улагына жөнөдүк, кудай буюрса. Токо, бул ат эмне болгон ат? Бир тааныштырбайсыңбы ат менен? Бул ат Польша, аты Красавчик. Красавчик. Бүгүн буюрса ушу ажынын тоюна даяргерчилик. Барып көрөйлүк. Ат немелери баардыгы жакшы, бүгүн буюрса элдер ютубтан да көрүшөт атты. Улагына? Улагыны. Буюрса күчтүү ат. Породасы кандай, токо? Шлен эле. Шлонский. Шлонский. Жашы канча? Жашы 3 жаш. Быштыбы? Бышты. Бир аз эрте эмес булака? Жок, көп деле салбайбыз мындай. Бир эки кичинек аз-маз үйрөтүп эле. Көп салынганга пока жаш бул болбойт. Акырын акырын да? Акырын эле бир эки салып, кичинек аз-аздан үйрөткөнгө болот. Көпкө болбойт. Буюрса эми даярдап атабыз атты. Улагы кандай болуп атат? Буга чейин кичине ойноду бул той улактарда? Бурдан мурункуда бир жөн эле мындай кылып көрдүк. Чаап, салып, топко салып, ат буюрса аябай жакшы экен. Бүгүн дагы видеодон көрүшөт, бир жакшы салганда. Жүрөгү ток. Жүрөгү ток, өтө курч, чуркашы дагы аябай жакшы аттын. Буюрса эми калганын ютубтан элдер көрүп алса болот. Буюрса. Бою канча, токо? Бою 1,72. Жакшы, орто. Мыкты экен бою дагы. Атты кызыккандар болсо көрсө болот. Эмне, сатылып кетиши да мүмкүнбү? Эми баасы келсе сатып беришибиз мүмкүн. А так көп деле сатабыз деген немелер жок. Көңүлүнө катуу сүйгөндөр болсо, ниетке туура келип калса, сатып коюшубуз мүмкүн. Буюрса, анда бүгүн улагын көрөбүз да андан. Бүгүн буюрса улагын көрүшөт. Баракелде. Красавчик. Наркатчы? Менин атым. Мынакей, достор, бүгүнкү Карим ажынын улагында ушул атты даярдаптыр токо мага. Токо, бул эмне болгон ат? Бул Карабайыр. Анан бул аттын негизи улагы өтө күчтүү ат. Сатабыз деген вообще ой максат жок бул атта. Буда негизги максатыбыз только үйүргө коюп, колун алып, өзүбүздүн жашообуздагы кызыкчылыгыбызга чаптырып кармайбыз деген атыбыз. Бул эмнеге андай? Эмне, мыктыбы, ата теги мыктыбы же кандай? Ата теги дагы мыкты, үйүрү дагы жакшы. Улагычы? Улагы өтө жакшы ат бул. Мындан только колун алышыбыз керек ошол. Таза бээлерге коебуз деген. Ат жашы канчада? Жашы 6 жаш. 3 жаш экен да? Боючу? Бою 1,68. Аябай жакшы көргөн атыбыз ушул. Баракелде. Буга чейин кандай, мындай чоң байгелерге салдыбы? Чоң байгелерге салынып жүргөн, биздин дамылдар чаап жүргөн ат бул. Ким? Максат ачка чаап жүргөн. Ооба, муфтийибиз, экс муфтийибиз. Муфтийибиздин атыбыздын чаап жүргөн сүйүктүү аты ушул. Жакшы. Аттын аты? Аты Лазер. Лазер. Бул эмне, баягы көк бөрүдөгү мыкты Лазердин ысымына коюлдубу же кандай болду? Ошондой. Өңү дагы кара, э? Өңү да кара, хадиске көп жери туура келет, ошон үчүн. Бунун өнөрүн көрөт экенбиз да бүгүн улактан. Буюрса, бүгүн өнөрүн Сейдали палбан чабат, Баяман укам чабат. Балбандар да мыкты экен. Балбандар да мыкты. Олор эми биз бир жерликпиз, тууганбыз. Ошол палбандар, ошо инилерибиз чабат. Жакшы. Ушуларго азыр даярдап аткан убагыбыз атты. Жакшы. Мен алмаштырып эмне берем да анда? Алмаштырып, эми особый досум сенсиң, сага атты бербесек болбойт. Кудай кааласа. Мынакей, достор, азыр даяр болуп калды, улакка жөнөйбүз, кудай буюрса. Бүгүн өтө мыкты чоң улак болот. Достор, бүгүн 18и. Ушул эле улак аламан торпок улак эрежеси менен 20сында да болот, Кайрым ажынын улагы. Бүгүн, кудай буюрса, жакшы кадрларды алабыз деген үмүттөбүз, буюрса. Бүгүнкү немеде жакшы аттарыбыз ушул. Азыр убакыт жетишпей атат, эми дагы бир атым алып чыгам азыр. Дагы көрөсүздөр. Буюрса, Ажынын тою жакшы өтсүн. Негизгиси, э? Тилеги, максаты, ойлогон максаттары баары бүгүн кудай таалам ишке ашырсын. Баракелде. Жараткан жар болуп, бүгүнкү оюн тынч аман өтүп кетсин. Кырсыз. Кырсыксыз. Жакшы. Ошо, достор, мынакей, бүгүнкү улактын башындагы биринчи съемка. Силер лайктан басып, колдоп тургула. Кудай буюрса, бүгүн кечиктирбей видеолорду байма-бай жүктөп турабыз. Красавчик. Красавчикти бир тартып коеюнчу. Ушуну аттын улагы кызык болуп атат мага. Бүгүн көрөбүз улагын. Жаныбар эй. Суук көздөн алыс болсун. Табы дагы келишиптир. Мыкты.